Акылбек Жапаров Ош шаарынын өнүктүрүү долбоору менен таанышты. Министрлер кабинетинин төрагасы, президенттин администрациясынын жетекчиси Акылбек Жапаров Ош облусуна болгон жумушчу сапарынын алкагында Ош шаарынын өнүктүрүү долбоору менен таанышты. Бетачардын жүрүшүндө долбоор туруктуу транспорттук инфраструктураны, анын ичинде жер үстүндөгү жөө жүрүүчүлөр өтүүчү өтмөктөрдө сапаттуу, коопсуз жана жеткиликтүү турак жайга, ошондой эле ичүүчү таза сууга жалпы жеткиликтүү камсыздап, экологиялык жактан туруктуу урбанизациянын масштабын жана калктуу конуштарды комплекстүү жана туруктуу пландаштыруу жана алардын башкаруу мүмкүнчүлүктөрүн кеңейте тургандыгы белгиленди. Министрлер кабинетинин башчысы Ош шаарын өнүктүрүү долбоорунун негизги максаты шаарда ыңгайлуу чөйрөнү түзүү жана шаардыктардын жашоо сапатын жогорулатуу болушу керектигин белгиледи. Акылбек Жапаров Ошмунун ардактуу профессору болду. Министрлер кабинетинин төрагасы Ош мамлекеттик университетинин ардактуу профессору болду. Министрлер кабинетинин төрагасы президенттин администрациясынын жетекчиси Акылбек Жапаров Ош облусуна жумушчу сапарынын алкагында Ош мамлекеттик университетине барды. Сапардын жүрүшүндө министрлер кабинетинин башчысына университеттин бардык мүмкүнчүлүктөрү, атап айтканда университеттин базасында түзүлгөн жана жарандарга дээрлик бардык медициналык кызматтар көрсөтүлүүчү көп тармактуу клиникалык оорукана көрсөтүлдү. Белгилесек, көп тармактуу клиникалык ооруканада 60'тан ашуун адам иштейт. Анын кызматкерлеринин 95% Ошмунун бүтүрүүчүлөрү. Министрлер кабинетинин башчысы Ошму мыкты натыйжаларга ээ болуп жаткандыгына токтолуп, университеттин ишин канааттануу менен белгиледи. Андан соң министрлер кабинетинин башчысы Ош мамлекеттик университетинин профессордук окутуучулар курамы менен жолугушту. Министрлер кабинетинин төрагасына көптөгөн республикалык жана эл аралык сынактардын финалисттери саналган университеттин аркыл факультеттеринин студенттери тарабынан даярдалган стартап долбоорлор тартууланды. Соңунда министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровго Ош мамлекеттик университетинин ардактуу профессору наамы ыйгарылды. Министрлер кабинетинин төрагасы Кыргыз Республикасынын президентинин администрациясынын жетекчиси Акылбек Жапаров Ош облусуна болгон жумушчу сапарынын алкагында Ош шаарынан жакын жайгашкан Озгор айылындагы насостук станцияда болду. Текшерүүнүн жүрүшүндө жамгыр көп жааган маалда Акбура дарыясындагы суунун ылайлануусунан улам ичүүчү суу берүү токтотулуп жаткандыгы айтылды. Министрлер кабинетинин башчысы Ош шаарынын мэриясынын шаардыктарды ичүүчү таза суу менен камсыз кылуу боюнча ишин сынга алды. Акылбек Жапаров так эсептөөлөрдү даярдап жакын каралды алыкта долбоорду сунуштоону тапшырды. Прокуратура органдарынын бир катар жетекчилерин бошотуу боюнча сунуш киргизилди. Президенттин администрациясынын прокуратура органдарынын бир катар жетекчилерин бошотуу жөнүндө сунуш киргизди. Коомчулукта чоң резонанс жараткан Жалал Абад облусунун Сузак районунда ички иштер органдарынын кызматкерлеринин кармалышына байланыштуу Кыргыз Республикасынын президентинин администрациясынын кызматкерлеринин аталган облустун укук коргоо жана көзөмөл органдары тарабынан өзүнө жүктөлгөн милдеттерин талаптагыдай аткарылышын иликтөө үчүн жумушчу топ түзүлгөн. Текшерүүнүн жыйынтыгы боюнча прокуратура органдарынын айрым жетекчилери тарабынан мыйзам талаптарын бузуу жана тергөө ыкчам издөө иш-чараларын талаптагыдай эмес көзөмөлдү кылуу фактылары аныкталган. Өлкөнүн жогорку жетекчилиги жер-жерлерде мамлекеттик бийлик органдарынын ишмердүүлүгүнө дайым мониторинг жүргүзүп турат. Мыйзам бузуулар табылып жана күнөөлүү адамдарга карата жүктөлгөн милдеттерди аткарбаган учурда мындан ары да катаал чаралар көрүлөт. УКМКнын Тогуз-Төрө райондук бөлүмчөсүнө жаңы имарат курулду. Бул тууралуу УКМКнын басмасөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, УКМКнын Жалал Абад облусу боюнча башкы башкармалыгынын Тогуз-Төрө райондук бөлүмчөсү жаңы имаратка көчтү. Эми аталган бөлүмдүн кызматкерлери заманбап жабдуулар менен камсыз болгон, жумуш үчүн зарыл болгон бардык шарттары бар жаңы имаратта кызматтык милдеттерин аткарып баштады. Имараттын ачылуу аземине Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев атайын кызматтын жергиликтүү башкармалыгынын жетекчилик курамы жана өздүк курамы, УКМКнын ардагерлери, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү катышты. Камчыбек Ташиев кызматкерлерге жаңы имаратты тапшырып жатып, алардын кызматтык милдеттерин так аткарууга тийиш экендигин эскертти. Мындан ары дагы мамлекеттин коопсуздугун камсыз кылуу үчүн зарыл болгон шарттарды жакшыртуу, заман талабына шайкеш келтирүү жумуштары уланарын кошумчалады. Ачылуу аземинен соң Камчыбек Ташиев Тогуз-Төрө районунун жашоочулары менен да жолугушту. Аксакалдар менен пикир алмашып, кызыктырган суроолоруна жооп берди.
Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев улуттук телерадио корпорациясынын биринчи радиосунун түз байланыш уктуруусунун суроолоруна жооп берип жатып, министрлер кабинети Кыргызстандын бизнес тармагына ири инвестицияларды тартуу боюнча активдүү иш алып барууда жана биздин экономика арзан финансылык ресурстарга муктаж деп билдирди. Бакыт Төрөбаев 2022 жылы ичи жалпы суммасы 20 миллион долларга 12 инвестициялык долбоор ишке киргизилгенин, учурда фонд мурдай бекитилген долбоорлорду каржылоону улантып жатканына жана 2023 жылы фонд жалпы суммасы 64 миллион долларга 27 долбоордо жана 2024 жылы жалпы суммасы 133 миллион долларга 5 долбоордо ишке киргизилерин айтты. 2022 жылдын 11 айынын жыйынтыгы боюнча Айыл банк, РСК банк, мамлекеттик банктары тарабынан жалпы суммасы 29,6 миллиард сом насия берилген. Бул 2021 жылга салыштырмалуу 10 миллиард сомго көп. Мамлекет башчысынын тапшырмасын аткарууда Баткен облусун өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл бурулуп жатканын кошумчалады. Жогорудагы иштер өнүктүрүү фонддорун жана коммерциялык банктардын ресурстарын координациялоо жана консолидациялоону талап кылынарын Бакыт Төрөбаев өзү министрлер кабинетинин төрагасынын экономикалык реалдуу секторун тейлеген орун басары катары Кыргыз Республикасынын өнүктүрүү институттарын координациялоо кеңешинин жетектерин айтты. Кыргызстан абадан коргонуучу Анка учкучсуз аппаратын сатып алды. Бул тууралуу президенттин маалымат катчысы Дайырбек Орунбеков билдирди. Ал Түркияда өндүрүлгөн, буга чейин Кыргызстан бул өлкөдөн Байрактар, Акынжа жана Аксунгур дрондорун алган. Анка 250 чакырымга учуп абада 30 саат жүрө алат. Чек ара айылдарын калыбына келтирүү иштери жүрүп жатат. Баткен архитектурасы Баткен облусун чек ара чырынан жабыркаган аймактарын калыбына келтирүү боюнча атайын түзүлгөн мамлекеттик комиссиянын 2022 жылдын 6-7 декабрында болуп өткөн жыйынынын номер 3-чү чечимине ылайык. Достук, Капчыгай айылдарынын негизги көчөлөрүн кеңейтүү, асфальттошуу жана жарыктандыруу иштери боюнча маалымат берди. Баткен региональдык шаар куруу жана архитектура боюнча башкармалыгынын начальниги Абдыжалил Абдылкасымов, Баткен облустук курулуш жана инженердик инфра структура башкармалыгынын начальниги Дүшөбек Жалилов Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен облусунун чек арадагы айылдарынын калыбына келтирүү жана өнүктүрүү боюнча атайын өкүлү Мамыржан Рахимов менен жолугушуп, мамлекеттик комиссиянын номер 3-чү чечимин аткаруу боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп, иш пландар такталды. Баткен электр тармактар ишканасынын Баткен райондук номер 2-чи жол тейлөө мекемесинин жана тийиштүү мекеме ишканаларынын өкүлдөрү менен биргеликте жогоруда аталган аймактардын жеринен кабар алып, жабыркаган айылдардын көчөлөрүн калыбына келтирүү жана жарыктандыруу үчүн тиешелүү материалдар берилип, болжолдуу сметалык баасын эсептеп чыгуу тапшырылды. Тажикстандан Кыргызстанга баңгизат ташып жүргөн кылмыштуу топтун мүчөлөрү кармалды. Тажикстандан Кыргызстанга баңгизат ташып жүргөн улуттар аралык уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басмасөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, ыкчам иштердин натыйжасында милиция кызматкерлери баңгизат менен алектенген кылмыштуу топтун 2 мүчөсүн кармашты. Алардан 12 килограммдан ашык гашиш баңгизаты алынды. Кылмыш жаза кодексинин 282 беренесинде көрсөтүлгөн кылмыш белгилери боюнча кылмыш ишинин алкагы 2023 жылдын 13 январында саат 7 чамасында Чүй облусунун Сокулук районундагы мечиттердин биринин жанында гашиш баңгизатын сатууга аракет кылып жатышкан 1968-1964 жылы туулган жарандар кармалды. Алар уюшкан кылмыштуу баңги тобунун мүчөсү катары Ички иштер министрлигинин мамлекеттик технологиялар башкы башкармалыгынын ыкчам каттоосунда турган. Учурда бул кылмышка тиешеси бар башка адамдарды аныктоо боюнча кошумча ыкчам тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Кыргыз гидромет борбору бүгүн 18 январда өлкө аймагында күтүлгөн аба ырайы тууралуу маалымат таратты. Ага ылайык, бүгүн Кыргызстанда жаан-чачын күтүлбөйт, өлкө аймагында туман түшүшү ыктымал. Жолдор тоңголок жана тайгак болот. Шамалдын багыты өзгөрүлүп турат, ылдамдыгы секундасына 1-6 метрге жетиши күтүлөт. Абанын температурасы Чүй Талас облустарында -4, -9, Ош, Жалал-Абад жана Баткен Ысык Көл облустарында -4, +1 градус, Нарын облусунда -12, -17 градус болот. Бишкекте абанын температурасы -4, -16 болору күтүлөт.